Assalamu alaikum, hurmatlu bugünkü bizdin mugalimdir jana student dostlar. Eger sizler online konferensiya өтүп жатканыңыздарда Zoom программасын колдонууда бир топ кыйынчылыктар болуп жаткан болсо, анда төмөндөгү видеону көрсөңүздөр болот. Биз эмнелер жөнүндө бүгүн айтып беребиз. Биринчиден Zoom программасына киребиз. Киргениңиздерде мындай негизги бет ачылат. Бул жерде эгер мугалим компьютерде Zoom программасына конференция түзүп жаткан учурда кыйынчылыктар болбош үчүн новая конференция вкладкасынын жанында мондай кичинекей стрелка бар. Ошону басабыз. Бул жерден биз баштап аткан ID номер чыгат. ID номерден мындай жылдырганыбызда настройка личного идентификатора конференции деген чыгат. Ушул кнопкасын басабыз. Бул кнопкасын басканыбызда биздин персоналдык настройкабыз чыгат. Бул жерден эгер мынал жерден пароль дегенде биздин азыр пароль 70 78 78 деген пароль экен. Бул парольдон мол птичканы алып койсок, конференцияга кириш үчүн эч кандай пароль сурабайт. Жана эгер студенттер, например, студенттер келет дагын конференцияга разрешение берип коюңуз, эжеке же агай деп жаза турган болуп сиздерди күтүп кала турган болсо, анда мынул птичканы алып койсок, автоматтык түрдө алар кирип кете берет. Эми биздин студенттер жөн гана конференцияга кирип кетсе боло берет. Болгону сиздер студенттерге төмөндөгү ID номерди берип койсоңуздар, болду конференцияга кире берет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.